Үчүнчү окуудан мына мөңгүлөр боюнча мыйзамды өткөрбөсүн деп чыктык, анткени биздин эң негизги байлыгыбыз эле суу. Алтынды биз көргөн деле жокпуз. Ошондуктан алтынды алабыз деп канадалыктар үчүн ушундай мөңгүлөрдү аттырганга, жоготконго жол бербесин деп чыгып атабыз, анткени бул абдан биз үчүн стратегиялык маселе, стратегиялык маселе. Анткени мына мен жазып койгондой, эң акыркы дарак калганда, эң акыркы суу калганда, эң акыркы балык кармалганда, эң акыркы мына эме канаттуулар кармалганда, ошондо гана биз алтынды же акчаны жей албай турганды түшүнөт экенбиз да. Ошон үчүн биз дагы биздин өзүбүздүн эң негизги ресурсту кармап калыш үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн парламентке кайрылып атабыз.